Быйыл Жалал Абад облусунда көмүрдүн экспорту 1,5 эсеге өстү. Тактап айтканда, облустан Өзбекстанга былтыркы жылкыга караганда 1,5 эсе көп көмүр сатылган. Былтыры 12 126 тонна көмүр экспорттолгон болсо, бүгүнкү экспорттолгон 9 айга 274 768 тонна экспорттолду же салыштырмалуу 245%га аткарылды. Былтырга караганда 1,5 эсе көп десек болот. Жалал Абад облусунда таш көмүр Ноокен, Көк Жаңгак, Маркай, Майлуу Суу шаарында көмүр өндүрүлөт. Бүгүнкү күндө 600 000 тонна көмүр казылып даярдалган. Мунун ичинде элге, саламаттыкты сактоо, билим берүү бөлүмдөрүнө 233 000 тонна керектелет. Жалпы 205 533 тоннасы бүгүнгө даярдалып, жалпы 91,8%га бизде көмүр даяр. Бизде билим берүү жана саламаттык сактоо боюнча көмүр толугу менен камсыздалып, 100%га ташылып бүттү. Аны менен катар облуска Сүлүктүү, Алайдын көмүрлөрү келет. Бирок эл арасында чокту көпкө кармай алган көмүрлөргө суроо талап жогору. Ошондуктан көпчүлүк сапатына кызыгып, акчасына ыңгайлаштырып алып кете турганын сатуучулар айтып беришти. Азыр бул жерде Алайдын көмүрү бар. Рассыпной тоннага алганга 7 сом 40 тыйын болуп атат. Кап менен болсо 8 сом болуп атат. Бул жерде айыл өкмөт жардам таманынан жардамга түшүрүлгөн көмүр бар. 5,5 сомдон элге берилип атат. Ушундай учурда талапка энди көбүрөөк жакшы көмүр талап болуп атат да. Күйө турган жакшы көмүр. Айылдан Набайга алып барам, Токтогулдун Өзгөч айылына. Набай чок кармайт, нан пышканга жакшы. Эми кымбат, кымбат болсо, айла жок, алып барабыз да, эми элге нан керек. Маркай көмүрү спрос болуп атат, ушул Маркай көмүр жакшы ишке да. Баасы канчадан болуп атат? 7 сом 40 тыйындан. Килограммы? Килограммы 7 сом 40 тыйындан, кабы 250 сом. Быйыл Кыргызстанга көмүр былтыркыга салыштырмалуу эки эсе аз импорттолду. Тактап айтканда, быйылкы январь сентябрь айларында 469 000 тонна көмүр ташылып келинген. Бул тууралуу Улуттук статистика комитети маалымдады. Маалыматка ылайык, өлкөгө көмүр негизинен Казакстандан ташылат. Анын ичинен кадимки көмүр 459,4 миң тонна, былтыркы жылдын ушул маалында 821,5 миң тонна. Күрөң көмүр 10,1 миң тонна, былтыркы жылдын ушул маалына караганда 2,6 миң тонна көбүрөөк. Ал эми көмүрдүн баасына өлкө боюнча мониторинг жүргүзүлүп, турукташтыруу иштери уланууда. Мындан улам жер жерлерде арзан көмүрлөрдүн кампасы иштей баштаган. Алсак, Жалал Абаддагы кампаларда арзан көмүр сатылууда. Ар бир 34 точкада камсыздалган. Бүгүнкү күндө 6 сом 50 тыйындан 4 сомго, 4 сомдон баштап 6 сом 50 тыйынга чейин сатылып атат. Жалпы область боюнча бизде бүгүнкү күнгө 2661 тонна көмүр түшүрүлүп, точкаларда бар. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, «Регион».